Жашоодо бир жолу жаңылдыңбы, эми экинчи жолу жаңылып калба деген сөз. Улам эле ошо аңга түшө бербе, жашооңду оңдо, аракет кыл, мындай жашаба. Ар бир нерсени адамдардан карап сабак ал. Асман жерди караган болсоң, сен сабак ала турган нерселер көп. Ушундай нерсе. Демек, жүрөгүңүздү багытташта биринчи адал жана арамдан сактаңыз, экинчиси болсо эмне экен? Ушул тажрыйбалуу адамдардын жакшылыгын караңыз. Жан дүйнө өзү бул бактагы өсүп турган жалбырак сыяктуу бар го. Жалбырак шамал бияка үйлөдү, бияка кетет, бияка үйлөдү, бияка кетет. Адамдын дили ушундай экен, өзгөрүп турат экен коомго жараша, сөзгө жараша. Саясий бир өзгөрүш болуп атат, диний өзгөрүш болуп атат, үй бүлөлүк өзгөрүш болуп атат. Мынтип эки жака шамал үйлөй берет экен, бир орунга турбайт экен. Ошон үчүн бул жүрөктө бейпилчилик болбойт экен. Бирок качан бейпилчилик болот десе, Абу Суфиян ким, имам Саури рахимулла мындай деп айтат: «Силер эки нерсеге там бергиле», — дейт. «Эки нерсеге силер там бере турган болсоңор, анда жашооңор, жүрөгүңөргө тынчтык, жашооңор тынчтык келет», — дейт. «Биринчиси — бул тагдырыңарга там бергиле», — дейт. Жашоодо бир нерсе, проблема болдубу, эми ушундай болмок, точно ушундай болмок, башкача болмок эмес, ушул эле боткону жемексиң. Окончательный итог жашоодо, мисалы, азыр мен эмне болуп, мына каяка келген болсом, менин тагдырым экен мынакей, мен ыраазымын, ошон үчүн жүрөгүм тынч.